Улуттук кийим үлгүлөрү, зергер буюмдар, жыгачтан жана булгаардан жасалган био жана эко өнүмдөр. Германияда өтүп жаткан дүйнөдөгү эң ири эл аралык Берлин базар көргөзмөсүндө казакстандык дизайнерлер жана кол өнөрчүлөр уникалдуу эмгектерин тартуулашты. Улуттук павильондун коноктору казак элинин маданиятына, үрп адаттарына жана салт санааларына күбө болушту. Ошондой эле өлкөнүн туристтик дарамети менен тааныштырылып, кооз жаратылышы жана курорттук аймактары тууралуу видео роликтер көрсөтүлдү. We were invited to the beautiful exhibition of Көргөзмөдө коюлган казак маданияты жана искусствосу бизди таң калтырды. Меймандостук көрсөтүп, жакшы кабыл алды. Мага өзгөчө улуттук тамактары жакты, абдан даамдуу. Павильондо коюлган ар бир буюм бизди кубандырды. pleasure to visit stand here and to experience what Kazakhstan has to offer. Kazakhstan is a beautiful country and you have the biggest pavilion here in Казакстан укмуштуудай өлкө. Бул көргөзмөдөгү эң чоң павильон сиздердики болду. Мага кышкы улуттук кийимдер, моюн орогучтар, улуттук оймо чиймелер түшүрүлгөн паранжалар абдан жакты. Бул европалыктар үчүн таң калыштуу. Казак коллекциясы уникалдуу, аны көптөгөн мода көргөзмөлөрүндө көрсөтүүгө болот. And the fashion show was incredible. Шынымен де қызығып сұрап жатқандар. Коноктордун баары чоң кызыгуучулук көрсөтүп жатышат. Бул биздин маданиятыбызды жайылтууга чоң мүмкүнчүлүк деп айта алам.